Туугандар, мына тай баксаңыздар, ушундай базар, машалла, жакшы тай экен, өтө сөз жок. Тайгачы келди, элдер өчүрүп да кол кармап турат. Мына өтө талаш болуп турган кез, өтө жин экен тай, сөз жок. Жаныбар, башы, көзү, алды, арты тайдын эң лидери экен, бирок чынында лидер тай экен, машалла. Жашы канча, шеп, айтып коюңчу. Тай, а, полторашка, тайдын чынында лидери экен акыйкатта. Шеп, бир номериңизди айтып коюңуз, бир номериңизди айтып коюңузчу. 704. 0704. 21 31 81. 21 31 81, а? Бою канча? 1,60 чыгат. Полторашкадан жетирек, 1 жаш 2 айлык болду. 1 жаш 2 айлык, а? Тиштеринен калат. А, машалла, мына конзаводдук экен, машалла, жакшы тай экен, чынында буту колдорунда айып жок. Үйдө эми жакшы акчага келди, бербей койду. А, мына тайдын лидери. Мына базардын эң чоң күлүгү, жаныбар, чаар түстүү, 1,5 жаш дедиңиз, а, полторашка, а? Мына бул багында шотландскийде бирдемкеде пони бөлүнчү эле го, а? Мына өзү курч экен жаныбар. Баасын канча дедиңиз? 130 000. Номериңизди айтып коюңуз. 550. 0550. 39. 39. 71 58. 71 58. Сорлар бөлүнүп калыптыр, а, жаныбар, а, алды арты бирдей экен. Мына сорундарда болуш керек. Мына полторашка экен, өспүрүм, миңге дух. О, бул бөлөк, жаныбар, көрүп атасыңар, мына өзү кичинекей болгону менен жүрөгү ток экен. Мына любой атка дух жакшы экен жаныбар. Мына бою деле ошо жаш балдарга ылайык да, где-то бир 30 сантиметр ошонун тегереги болчу же 25пи, ошонун тегереги болуш керек. Мына бүгүн биздин Бишкектеги баягы Чүй, Сокулуктагы жылкы базарыбызда жылкы ошончо көп кирген. Мына жаныбар баягы өзүңүздөр айткандай, баягы чарбасынан баштап миллиондугуна чейин бар. Муну атты бир тапкончо жакшы көрүнүп аткан, шеп. Шеп, мына канча деп аттыңыз эле? 550. Кыргыз ат, а? Жашычы? 5 жаш экен. Мына кыргыз атты көрүңүздөр, баасы 550 000 сом дейт, 6000 доллар дейт. Базардын өзүндө деле астырганда кымбатыраак негизичи. Мына 550 000 сомдук атыбыз. Номерди өзү эле айта бересиз. Номерди сен өзүң айтпасаң болот. Жашы канча бунун? Биринчи жашын айтып койчу. Жашы жаңасы, ака. Жаңасы, э? Жаңасы. Боючу? Темком номерин билесизби? Ушуну жаттап алың да. Болду. Мунун баасы канча, баасы? Баасы 215. 215, а? Ооба. 215. Мына. Таптаза. Таптаза, данчак деп аттыңбы? Данчак бу. Таза данчак. Таза данчак дейт. Болгон мына жерде байлап коюптур да. Баасы мына 215. Номерин айтып кой же телефонун көрсөтүп койсоң. Мына кайсы, мына 960пы? Ооба, биринчи. Мына номери 0505 009 960, ушул хозяин номери экен. Мына бээни көрүңүздөрчү. Мына бээ кулун менен, негизи жакшы кулун экен, эркек экен, а, кулун, а, жакшы. Мына өтө мыкты кулун менен бээ экен. Умар байке, сиздикиби? А, мына кулунду негизи энеси менен барабар болгон болсо, мына 2025тин эле кулуну. Мына эркек бээ дагы жакшы экен. Э, канча деп атасыз буну? 300 000. Кулун менен, а, кулун менен 300. Канчанчы баласы бул? Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы. Жакшы таштайт экен, а, жаныбар, а. Номериңизди айтып коюңузгу. 779. 0779. 91 91 45. 91 91 45. Мына кулуну эркек, кулуну негизи мага жакты, өтө жакшы экен. Мына энеси менен барабар экен, туугандар. Мына базардын эң чоң кулуну. Мына Дастан чакыргыла, Дастанды дегенде, Дастан минип келиптир. Дастан, кандай, досум, жакшы? Жашы канча бул аттын? Чоң ат экен, а, төрт асы экен, жетиде экен жашы. Мына чоң ат экен. Дастан, канча бою? 1,58. Адан чоң эле болуш керек, негизи чоң эле көрүнөт негизи. Мына 1,60 дейт. Баасы канча деп атасың? 320. 300 кылса бересиң. Номериңди айтып кой, Дастан. 703. 0703. 06. 06. 04 98. 04 98. Дастандын күлүгү, көрөсүздөр, чоң ат. Коюн, а, кара кашка сиздер. Жашы канча мунун? 3 жаш. 3 жаш. Баасычы? 200. 200, а? Жакшы. Мына базарда негизи ушундай болуп атат. Базарда 200 000 сом сурады. 3 жаштагы бышты экен. Номериң барбы? Айтып коер. 709 498 123. Мына базарда сураган баасы. Өмүрбек байке, канча деп атасыз күлүктү? 130. Кунанбы, тайбы? Кунан. Кунан, а? Кунандын баасы 130 000 сом. Мына көрүңүздөр, кунан. Номериңиз барбы? Ооба. Айтыңыз. 0500. 0500. 66. 66. 05. 05. 44. 44. Мына ушул байкебиз өзү аэропортто негизи алып келди, таза дыйкандын колунан. 130 дейт. Дыйкандар негизи айтканын баасынан жакшы эле түшүп берет, туугандар. Көрүңүздөр, мына дыйкандар баягы башын деле, эмесин эле, болгону эле минип тура берет мынтипчи. Бул жака бастырчы, жаныбар канча мунун? 200. Бунун жашы кунандын болчу, а? Өткөн көз түшкөн, а? Кунан болчу, өткөн көз түшкөн да. Мына 200 000 сом, 2 жашы кунан экен жаныбар. Мына кел, бери карап койсун, а, көрөсүң. Тартып койдум, тартып койдум, мына тартып койдум. Биздин базарда мына жакшы аттар дагы анча мынча да түшүп калып атат, көбүнчө чарба аттар. Мына жерде така азыр 2000 сом болуп атат. Средний аттарды 2000ден такалап атат. Мындай ушундай такага келгендер бар. Машалла, жакшы карап тур мына жигитчи. Такага алып келдим, сатылбайт экен мына ат. Мына сатыла турган аттар бул жакта, бул бир атта жүрөт. Бээлердин чоң бээлери, мына чынында эле чоң бээлер экен мыналар. Жайлоодон баягы күчтүү бээлерин полный эле алып чыгып атат. Байке, баалары канча, дос, канча баалары? 270, 250 миңден экен. Бирок мына чоң, мына ушулардын бойлору 1,65 да, 65 чыгып калат. Мына көрүңүздөр, базарларды аралап кирип тартып берем. Бул канча болуп атат мына? Баасы канча болуп атат? 170. Сатылдыбы? Мына 170 000 сом дейт. Мына апагейдин кызы дейт, 170 000 сом дейт. Мына ургач байтал экен, мына кандуу байтал окшойт. Мына этке тамай жеринен да тартып коеюнчу, ысык жерден. Ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Канчага сатасыз, айтып коюңчу. Муну? Э. 105ке берейин деп. 105ке этке, а? Жок, байлаган. А, байлаганга, а, 105 миңге. Мына жанагы чарба 105 000 болуп атат. Жолдон чыккан тартасы. О, мынанда сонун кулун бар экен. Ассалам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Мынау кимдики экен, мына кулуну? Сатылыппы, э? Канча болуптур? 300 канча, бээси мененби? Мына кулун негизи жакшы экен, ургачы. Бээси менен 300 канча дейт. Мына жерде анча мынча уккан байкелер айтты да. Мына ушундай жакшы бээлер да базарга келип атат. Чарба кулундар куштар. Кулундар канча экен, кулундар? 55 000 сом. Мына эркек экен, мына оң жактагысы. Кулундар 55 000 сомдон. Көк атты канча дедиңиз, көк атты? 130 000 дейт мына көк атты. Байкебиз бул жакта жетилеп жүрөт. Кечээ комментарийде жазылгандар, кулунду эмне чыкса полный тартам, туугандар, айтканыңыздардай кылып. Мына ат канча экен эми мунун? А, сатылбайбы? А, жакшы. Бою жапалдашат экен негизи, мына 150 000 дейт. Базарда негизи киргениңиздерде бул жакта аттар отдельно турат. Мунун ичинде көбүнчө эле бээлери турат. Тетиги навесте дагы ат корум союла тургандар турат да. Чарбалар. Азыр негизи жылкынын, баягы улактын аттарынын сезону көбүнчөсүчү. Ошондой издегендери көп. Ининче канча баасы? Жашычы? Бир азы 170 000 сом сурап жаткан баасына. Көк канча экен, көк? 200, а? Жашычы? Эки асы экен. 200 сурап атыптыр мына. Эмне кылып мына жака? Мына жолдун ортосунда мына кашка негизи өтө сулуу көрүнүп атат. Чоң аттардан. Кашка ат канча экен? 280 миң. Жашычы? 3 жаштагы бышты экен. Баасы 280 миң мына. Номериң барбы? Айт. 504 02 02 49. 3 жаштагы бышты экен. Азу жар элек, а? 11 тарт. Бол, мына бул жака бастырчы. Сары кашка атына. Жашы канча бул сеники? О, 4 жаш. 4 жаша, жаңасы экен, а? Улакка түшкөнбү? Түшкөн, жер улак. Жер улакка. Оозу элпек, а? Элпек, гидравлика. Баасын канча деп атасың? 200, 200. 200 миң сом, а? Болду, айкен. Мына 200 миң сом. Номериңди айтып кой. 0550 0550 575 575 175. 175 экен мына. Байкап көрүштү. Болду. Бир эле чарба барба, бир эле сулуу мулууду керек эмес. Муяктар тарт, муяктар. Монун ичинби? Болду, семиздерди? Семиздер тарт. Болду, тартан. Мына негизи чоң кулун экен го. Канча болуптур, а? Кулун канча болду? Жакшы, мына 55 миң сомго, берекесин берсин. Ургач экен жанагы кулун. Так, азыр мынанда да бир тор ат турат. Мына тору кашкат канча? 4 жаш. Баасычы? 250. Баасы 250 миң сом экен. 4 жаштагы экен. Бою канчага барып калды ушунун? 65, а? Мына улак. Улакка түшкөн, а? Улакка ат издегендерге мына көрүңүздөр. 2 жыл стаж опыты бар. 2 жыл стажировка, мына. 250 дедиңби? Номериңди айтып кой. 553 553 95 90 15 29. 95 15 29 экен мына. Баасы 250, 2 жыл стажировкасы менен экен мына. Улакка дайын ат экен. Улакка дайын аттардын баалары мына ушундайча. Базар кызып аткан кезде азыр мына базардын заборго байлап коюптур. Бул жакта базардын ичинде место жок окшойт мына. Жашы 2 жаш дедиңиз, а? Ооба, 2. 2 жаш кунан. Бою канча бунун? 1.63 бою. 1.63. Породасы? Польша, энеси Россия. Россия менен Польшанын аргын экен. Үйрөтүлгөнбү? Кичине балам минип атат, үйрөтүлөк. Жаз үйрөтүп, а? Баасын канча дедиңиз? Башы келишим түрдө кылат. Келишим, а? Номериңизди айтып коюңуз. 703 0703 81 81 62 62 74. 74. Буян тартып коеюн, а? Мына. Буту колу, жашы кунан экен мына. Мына буту колдорду мына. Базарга азыр жаңы эле кирди. Кызыккандар жанагы номерге чала бересиздер.